Рахмет. Кач, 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 бол, бол. Ташиев 5 сааттык сурактан чыкты. УКМКнын мурдагы башчысы сурактан чыгаары менен унаага отуруп кеткен. Ал ИИМде 5 сааттай суракта болуп, тергөөнүн сырын ачыкка чыгарбоо боюнча тилкат таштаганы айтылды. Достук, достук деген менен, урматтуу бир тууганым, достуктан дагы кымбат нерсе бар, достуктан дагы улуураак нерсе бар. Достук кээде бузулат, кээде достукту бузганга туура келет. Достук улуу нерсе, достук касиеттүү нерсе, бирок андан улуу нерсе келгенде, достук бузулганга аргасыз болот. Бул акыйкат деген маселе, бул чындык деген маселе. Канча достор ыйман үчүн бөлүнүшөт, канча достор акыйкат үчүн бөлүнүшөт. Ошондуктан кээ бир адамдар туура эмес маалымат таратып, анан достук, анан достук болуш керек, достук деген сатып кетти, болбой калды, болбой. Эң касиеттүү нерсе акыйкат. Акыйкат баарынан улуу болуш керек, бийик болуш керек, ыймандуулук. Анан эң негизги нерсе, урматтуу бир туугандар, элибиздин бүтүндүгү, тазалыгы, элдин урмат ордунда болуш керек. Анан дос болуп, куда сөөк болуп эле, анан чогуу жей берсе болбойт да, бири бирине көз жумуп коюп. Ошондуктан жанагы Платон айткан бар го: «Платон менин досум». Ким досум дейт? Платон дейби? Кимдин сөзү бул? Аристотелдин сөзү. «Платон менин досум», — дейт, «бирок чындык андан жогору турат», — дейт да. Ошон үчүн ушул сөздү эстен чыгарбаш керек. Ушул Кореяда козголгон сөздөрдүн бири. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы болгом. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып, кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40 операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле. Сураныч.